бисмиллахи рахманир масхабчы бидаатчылар бир масхабты кармаш керек деген сөзүнө курандан сүннөттөн салафтардын сөздөрүнөн бир дагы далил таба албай башка нерсеге айтылган сөздөрдүн маанилерин бурганы аракет кылышат мисалы булар айтышат биз хадистин өзүн кармаганы болбойт факих алымдардын мазхабы аркылуу түшүнүшүбүз керек деп бир канча аалымдардын сөздөрүн келтиришет мисалы имам ахмад динде аалымдарга тахрид кылуу жок деген адамдар фасихтер деген аалымдарды аалымдарга эргешпеген адамдар алар фасиқтер деген имам мухаммед айтқан хадисти аалымдардын фихы жоқ жана фикхти хадиссиз алуға болмайды деген хадисті фихмен түсінеміз түшүнөбүз фиххти хадистен алабыз деген бар фих керек екен деп айтып имам музани айтқан ар бир хадисти түшүндүрүп берүү үчүн факих аалымдарды угуш керек деген имам, умар ибн абдулазиз айткан силерде мұрдағы салафтардын фатваларына дал келген пікірлерді ғана алғыла анткени алар силер жакшыраак билүүчүлөр деген мына ушул сөздерді бір масабды кармаганы далил кылышат б қандай сөздер айтылды Хадисті факих ғалымдар түшіндіріп беріш керек деп айтты аалымдарды ээртишибиз керек факийх ғалымдар түшіндіріп беріш керек дегенден Бір масхабты қармаш керек деген далил чыгабы эм айтыш керек эле хадисти бир алымдын гана фикхы керек деп айтыш керек эле андай нәрсе жоқ бул аалымдар деп көптүктөр менен айтып атышат факих аалымдардын түшүнүгү менен деп биз ошого чакырып атпайбызбы бул аларга эмес бир масхапка эмес бизге далил экен булар калп эле элди алдап көрдүңөрбү масхабтан качырып өз алдыңарча түшүнгүлө деп айтып атышат өз алдыбызча кантип түшүнөбүз биз билбейбиз го ошол алымдарды эртишибиз керек да деп айтышат ким айтты өз алдыңарча түшүнгүлө деп бир массабты кармабагыла деген өз алдыңарча түшүнгүлө биз өзүбүзчө түшүнөбүз деп айткан болобу ким ал өз алдынча түшүнө берем хадисти өз алдынча түшүнүп ала берем деп айткан болсо ал адашуучу биз алымдардын сөзүн айтып атабыз сөзсүз алымдардын түшүнүгү менен түшүнүшүбүз керек көп алымдар ошо факих алымдардын баарын мазхабтарын карап чыгышыбыз керек деп атабыз бул жерде өз алдынча түшүнүү жана масхаб кармоо деген түшүнүк жок бир масхабты кармашыбыз керекпи же ахли сүннанын аалымдарыдын баарын мазхабын кармашыбыз керекпи ошол эле маселе биздин айтканыбыз бир алымга чектелбегиле аалымдардын баары биздин аалымдар ошолордун бары барын масхабы менен таанышкыла ошолордун баарын ээрчигиле аны пайгамбарыбыз мына сахабалар табин таба табиндер айтып кетишкен деп эми аалымдардын сөздөрүн да кошумча алып келтирем абдуллах ибн вах айтат мен 360 жүз алтымыш аалымдан илим алдым дейт ар түрдүү аалымдар алардын ичинен имам малик менен ибн сата жолукпаганымда мен адашып кетмек экенмин дейт эң күчтүүлөрдүн бири малик менен лайс экен ибн хиббан мукаддиа китебинде келтирген бул сөздү мына 360 адамдан сабак алыптыр биздин масхабтан эле алам деп айтпаптыр андан кейін малик менен лайс экөөнөн эң аягында экөөнөн алып калдым дейт экөө күчтүү экен ошол экөөнөн алгандан кийин туура түшүнүп калдым дейт мына аалымдардын амалы имам маликтин масхабынан алдым эми ошол масхабты менен чектелишим керек деген жок лайстин масхабын дагы Себебі, экөө тең жолды, жолдо экөө тең ахл суна болгон демек ажыраткан жоқ, экөө тең біздің аалымдар деп ала берген аз захаби сияр китебинде мындай дейді. Бұл масхабчыларга катуу бір соқ болады. көңүл бұрауыз. имам абу ханифа менен имам шафийдин фатваларын эмес біз хадистерди карманышыбыз керек дейт бирок дейт ал хадистерді ошолордой эле улуу имамдар көрсетіп берген болушу керек дейт мына ушул сөз бир мазхабтын фанаттарына каршы сөз болады. Бұл жерде абу ханифанын же имам шафидин фатвасы бізге далил эмес дейт бизге хадис келген болсо ошол хадисти кармашыбыз керек дейт мунун мааниси мисалы бир хадиске абу ханифа менен имам шафийдин же башка аалымдардын сөздөрү каршы келип калса биз хадисти кармашыбыз керек бирок дейт анда дагы аалымдардын түшүнүгү менен дейт аалымдардын айтуусу менен дейт мисалы имам бухари суфян саури аузаи лаистер келип ушул жерде имам шафидин имам маликтин абу ханифанын сөздөрү ушул хадиске туура келбей калды алардын фатвасы туура эмес бул хадис боюнча амал кылгыла десе биз хадис боюнча амал кылышыбыз керек дейт анткени хадиске каршы келип алардын сөздөрү дейт мейли алар да башка бир хадистерден чыгарган болушу мүмкүн дейт бирок ачык хадиске келдиби биз баарыбир хадисти кармашыбыз керек дейт себеби хадиси дагы башка бир улуу аалымдар айтып берип атат бизге дейт алардын сөздөрү эмес ушул жерде бул хадисти кармагыла деген болсо биз хадистерди кармашыбыз керек деп айтып атат башкача түшүндүрсөк мисалы эки аалым келип бизге фатва берди экөөнүкү эки башка болуп чыгып калды кайсы бирин алабыз десек кайсы бири хадиске басым жасап атат экөө тең хадиске басым жасап атса кайсы биринин хадиси сахихыраак экөөнүн хадисин карап көрөбүз дагы мухаддис аалымдарга кайрылабыз ошол экөөнүн кайсы биринин хадисин күчтүүрөк деп айткан болсо башка мухаддис аалымдар ошол хадиске жараша экинчи аалымдын сөзүн күчтүү деп ошонукун кармайбыз мына ушундай мааниде айтып атат ошону хадисти пайгамбарыбыз айткан куран менен хадисти гана кармагыла адашпайсыңар деген ошого түшөт хадистерди өзүм түшүнөм далилдерди өзүм чыгарам деген бул адашуу экенине булар дагы биз дагы макулбуз бул иттифак аалымдар ижма менен аны адашуу деген эч ким өз алдынча түшүнө албайт аалымдарсыз Əlemi, түшінді түшінді керекені, аға далил бар буга ижма бар ал эми салафтердин түшүнүгү менен түшүнүү керек экенине ага дагы макулбуз булар дагы туура салафтердин салаф соликтердин сахаба табиин таба табииндердин түшүнүгү менен динди түшүнүшүбүз керек деп айтышат біз дагы макул дейбиз анткени бұл дагы ижма буга да далил бар талашсыз иманның ішінде ичинде бір бир массабты керек салафтердин арасынан бирөөнү таңдап алышыбыз керек дегенге далил гана деп атабыз мына ушул жерге келгенде келіспей қалдық себеби далил жок экен масхабтарга бөлүнүүнү аллах таала өзү дагы кайтарган руун сүрөсүнүн отуз экинчи аятында силер дейт бут парастарга окшоп диниңерде фирхаларга бөлүнбөгүлө алар бөлүнүп ар кимиси өзүнүн жамааты менен сыймыктанат дейт биз ошондой болбошубуз керек мына ушул айынан масхабчылыктан кайтарып атат алар ар ким бөлүнүп алып фирхааларга масхабтарга бөлүнүп алып ар кимиси өзүнүкү менен сыймыктанат дейт мына бүгүнкү күндө бизде да ушундай болуп калд ар ким өзүнүн мазхабы менен сыймыктанат китебинде имам шатиби айтат аалымдарды каражат эмес максат кылып алгандар алар адашуда дейт мына алындарды біз каражат катары көрүшүбүз керек максатыбыз алындар ээрчүү эмес максатыбыз куран мен сүннөттү ээрчүү аалымдар ошого бизге каражат болуп берет ошого көпүрө болып берет Алындар болгону каражат ар бир аалымдардын туура жерлерин алабыз каражатына ошону пайдаланабыз алардын сөздөрүнөн фатваларынан пайдаланабыз карап чыгып бирок ошолордун сөздөрү аркылуу биз максатыбызга жетебиз максатыбыз куран менен сүннөттү туура түшүнүп ошону ээрчүү булар максат эмес экен аалымдар болгону бизге каражат болуп берет экен жол көрсөтүүчү гана болуп берет мажмафатада айтат ааламдагы баарына каршы келсе дагы пайгамбардан келген сөзгө жабышкыла устазыңын же написиңин каалоосуна ээрчип шариятка каршы келген сөздөрдү тандап алба анткени акыретте аллах бир гана пайгамбардын сөзүнө салыштырып сурайт ибн хазим айтады. Бүгін ершіп жатқан масхаб имамдары өздөрү сокур ээрчүүдөн кайтарышкан дейді ошол имамдар бұлар ээрчип жатқан масхаб имамдары бизди келе деп ошодон дейді кайтарышкан дейт ибн таймия соқыр бир бір масхабты соқыр өлүмтүктү жеген сыяктуу эле дейт анткени өлүмдүктү арга жоктон өлүп калбайын деп муктаждыктан жейсиң убактынча жеп турасың ошондой эле дейт жахил адамдарга аалымдар убактынча уруксат берген дейт бир махабты кармап турганы дейт шейхмауи айтат төрт махабтын бирин кармоо бул мусахаб дагы эмес эгер ар бир маселеде эле жалаң бир махабтын сөзүн ала берсең ошол фанатизм андан кайтарылат деген куутул кулуп китебинде абу толиб аль макки айтат бир мазхабтын сөздөүнө бүт элди чакырып исламды ушул мазхаб аркылуу түшүнгүлө деп айтуу дейт биринчи экинчи доордо болгон эмес дейт айтып атат а китебинде мындай дейт мен мазхабчыларга таң калам мазхабындагы сөздү вахийдей эле көрүп алышты аллах тааладан түшкөн вахий сыяктуу эле көрүп алышкан дейт бул акылга дагы сыйбайт деген аллаху акбар китебинде ибн раджаб мындай дейт имамдар иштихат кылып ката фаталарды берип коюшат аларды ээрчиген эл катасына карабай имамды адашпайт деп ойлоп ошону ээрчип кете беришет дейт алар хак жолд ээрчүүгө имамды улуктоону кошуп алышты дейт аалымдарды ээрчүү эки түрдөү болот биринчиси мукаллидтер алар сокур ээрчип кете беришет туурабы туура эмеспи карабайт муттабилер алар далилдерге карап эргешет айырма бар биринчиси харам экинчиси ибн ибнтами айтат аллах менен пайгамбар буйрубаган нәрсеге ким буйрса ыйманынан ажырайды дейді масхаб важип деп айтып аткандар тообо керек Бұл мазхабчылардын көз көрбей алған, алардың имамдары пайғамбар булардын масхабы өзүнчө бір шариат біздің шариатымыз өзі жалаң өзү ошол масхабтың ішінде эле айланып қалған мисалы ушул мындай китепте келет ушул аалым айткан ошол алымдарды керек окушубуз керек китептерин дсең ушул китептерди сен каяктан түшүнөсүң алардын далилдерин каяктан түшүнөсүң аны түшүндүрүп бериш үчүн дагы бир масаптын аалымдары керек дешет аи ибн абдуалам айтат салафтер жазып кеткен китептерди хадис китептердин баары адамдардын баары өз алдынча окуп түшүнө берет дейт илим ала берет ал китептер баарына түшүнүктүү кылып жазылган дейт ошол китептерди ошо башка биз өзүбүзчө китеп жазып өзүбүзчө далилдерди алып чыга албайбыз ошон үчүн бизди окусун деп жөнөкөй элге жеңил болсун деп ошолор далилдерди алып чыгып берип бизге түшүнүктүү кылып китептер жазып кетишкен бул мазхабтардын ичинде көп фатвалар ұша аалымдардын жеке иштихады кыясы ал туура даы болушу мүмкүн туура эмес дагы болушу мүмкүн факл деген китепте ибн масуддун ушундай сөзү келет эгер динде аалымдардын кыясына таянсаңар анда силер көп фатвалардын харам кылган нерселерди халал кылып халал кылган нерселерди харам кылып койгон аалымдарды көрөсүңөр дейт мына қиясы қиясы, кейде харамды да халал халалды даг харам кылып қояды туура эмес көп беріп коюшат дейді. эмесе өте ілімді болған, шайтан дагы мына турамес туура қылып, кыяс болып кетті. Мысалы, мен адамға аранда жогорумун деді. адам топырақтан, ылайдан жаралды мен оттан жаралдым неге мен аға сажда керек деді. ошону қияс қылды алдағы қияс кыя қияс кыяс ал от топырақтан ылайдан абзел болушы керек мысалы көп жагынан топуракты карасак мисалы топурак өстүрөт тазалайт отко барганда күчтүү чыдамкай жана башка ким айтты отту топурактан күчтүү жакшы деп ал ошондой өзүнчө ошону жакшы деп кыяс кылды бирок баардык кыяс эле мына шайтан ушунчалык илимдүү болсо дагы туура эмес кыяс кылыптыр ушул масхабтар пайда болгондон кийин ошолордун кесепетинен силердин аалымыңар биздин аалым силердин китебиңер біздің кітап деген сөздер пайда болды. ага чейин баары ахл сүнн деген бир түшүнүк болгон ибн таймия монгол татарлар мұсылмандарды басып алуусуна мұсылмандардың масхабтарга бөлініп ынтымағы жоголгону себеп болды дейді шейх ассинди мындай дейді ар бир адам өз алдынча құран сүннөттү оқып түсіне алады дейт ой жүгүртсүн дейді эгер кудурет жетпесе анда аалымдарга қайрылсын. бирок бир эле масхабты дегендер алар ошол имамды пайгамбар дегендер болот дейт бир гана өзүнүкүн туура деп башка мазхабтарга өтүүдөн тыйып аткандар алар жахилдер масхаб үчүн канча сахих хадистер келсе дагы аларды даиф деп ойноп аткан адамдарды көрдүк дейт мына өзүнүн мазхабына мутааси болуп кирип кетип сахих хадистер келсе дагы өзүнүн масхабына каршы келип калган үчүн аны даифке чыгарган аракет кылып аткан ушундай дин менен ойноп аткан адамдарды көрдүк дейт аллах сактасын имам шафий мазхабчыларга кыска нуска түшүндүрүп берип атат мындай дейт ачык түшүнүктүү болуп хадис келсе бирок имамдардын сөздөрү ага каршы келип калса ошол хадисти ээрчибей имамдардын сөзүн алгандар ошол имамды кудай деген болот дейт малик деген китепте санат ибн инандын мындай сөзү келет сокур эргешүү жахилдердин бидааты дейт бир мазхабка сокур эргешип алуу ал жахилдердин бидааты дейт бирок биз аалымдарга таклет кылуу аалымдар эргешүүнү жокко чыгарбайбыз дейт албетте аалымдарга эргешебиз дейт бирок бир масхапка эмес дейт мына кандай гана ачык айтылган сөздөр мына ушунча аалымдардын сөздөрүн айтып бердик арасында салафтардын сөздөрүн халафтардын сөздөрүн дагы айтып бердик мына ачык сөздөр менен айтып атабыз бир масхабка жабышуу деген болбойт бир масхабты кармаган бул бидат деп ачык сөздөр менен айттык ошол сөздөрдөн мындай маани чыгат деген жокпуз ачык түз айтышыптыр бир масхабты кармабагыла деп эми булар мазхабчылар бир дагы ишара да келбеген жок нерсе менен өзүнүн бир масхабына чакырып атканы эмне эми бул биз ошол масхабтардагы сөздөрдү куран менен сүннөткө салыштырып дал келсе гана алабыз ал эми булар анын тескерисин кылат куран менен сүннөттө келген сөздөрдү масхабында болсо алат болбосо албайт биздин масхабта барбы жокпу кайсы аалым айткан бизден ошого маани беришет